Кыргызстандын мамлекет башчысы Садыр Жапаров Россия менен Эриш Аркак жылынын мөөнөтүн узартууну сунуштаганын президенттин маалымат кызматынан билдиришти. Бул тууралуу пикирин Садыр Жапаров өзүнүн союздук байланыштар президент Садыр Жапаров Кыргызстан менен Россиянын байланыштары тууралуу жөнүндөгү макаласына жазган. Тексти президенттин сайтына жарыяланды. Көп улуттуу Кыргызстандын элинин атынан мен Эриш Аркак жылынын мөөнөтүн узартууну сунуш кылам. Бул боюнча Россиянын жетекчилигинен колдоо табарыма ишенем, деди Жапаров. Президент Садыр Жапаров Россияга болгон сапарын алкагында Слово Кыргызстана өкмөттүк гезисине маек берип жатып, орус тилинин Кыргызстандагы орду тууралуу кеп кылды. Анда мамлекет башчы орус тили заманбап адабиятты жана маданиятты түшүнүүдө чексиз мүмкүнчүлүктөрдү ачкан байланыштын куралы экенин билдирген. Ошол эле учурда мамлекеттик тилдин өнүгүшүндө бир топ жылыш байкалганын белгилеген. Мисал катары жаштар, ырчылар, актерлор кыргыз тилинде сүйлөп, мыйзамдар жазылып жатканын айтып өттү. Ошону менен бирге мамлекет башчы чет тилдерди, айрыкча англис тилин кошумча үйрөнү бүгүнкү күндүн талабы эл аралык баарлашуунун тили экенин баса белгиледи. Андыктан жаш муунду чет тилдерди тереңдетип окууга чакырып өттү. Чүй облусунун Памфилов районунда милиция кызматкерине кол салууга шектелип 3 адам кармалды. Бул тууралуу облустук милициянын маалымат кызматынан билдиришти. Билдирүүдө айтылгандай 16 февраль күнү Чалдабар айылындагы эсепке алуу постунда милиция кызматкерине кол салуу болгондугу тууралуу билдирүү түшкөн. Окуя болгон жерге барган ыкчам топ 3 белгисиз адам постто турган милиция кызматкерин сабап, окуя болгон жерден качып кеткендиги белгилүү болгон. 18 февраль күнү кылмышка шектүү катары 21 жаштагы жаран кармалып, убактылуу кармоочу жайга камакка алынган. Кийин анын эки шериги колго түшүрүлүп, тергөө кызматына жеткирилген деп айтылат маалыматта. Учурда бардык керектелүүчү экспертизалар дайындалып, тергөө амалдары улантылып жатканы айтылды. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети Ош шаардык жылуулук электр борборунда коррупциялык схема аныкталганын маалымдады. Бул тууралуу атайын кызматтан кабарлашты. Билдирүүгө ылайык, жылуулук борборунун жетекчилери коммерциялык объекттердин башчылары менен сүйлөшүп алып, жеке менчик мекемелерди жылуулук менен камсыздап турган. Тактап айтканда, мончолор, спорт залдар, медициналык клиникалар жана көп кабаттуу турак үйлөр шаардын жылуулук борборуна атайын эрежелер сакталбай туруп мыйзамсыз кошулган. Ал эми аталган объекттерден түшкөн каражатты жылуулук электр борборунун жетекчилиги жана айрым кызматкерлери өздөрү алып турушкан. Мындай коррупциялык схеманын кесепетинен мамлекет ири суммада зыян тарткан. Учурда келтирилген зыяндын көлөмүн аныктоо жана ушул сыяктуу аракеттерди тактоо иштери улантылып жатканы айтылды. 1-чи вице-премьер Артем Новиков Бириккен Улуттар Уюмунун Кыргызстандагы агенттиктеринин өкүлдөрү менен онлайн форматта жолукту. Бул туурасында өкмөттүн маалымат кызматынан кабарлады. Алгач Новиков Бириккен Улуттар Уюмуна COVID-19 пандемиясы учурунда гуманитардык жана техникалык жардам көрсөткөн үчүн ыраазычылык билдирген. Аны менен катары социалдык экономикалык кризистин кесепетин жоюуга ыкчам чара көрүү маселесин ортого салган. Ал эми Бириккен Улуттар Уюмунун Кыргызстандагы туруктуу координатору Азанина Ажилео 2021-2022 жылдары уюм тарабынан алкактык программанын негизинде алгылыктуу суммада каражат бөлүнөрүн айткан. Ысык Көл облустук милициясынын жаңы жетекчиси Канат Жумагазиевдин тапшырмасы менен Каракол шаарында милициянын мобилдик топтору түзүлдү. 2020 жылды анализдөөнүн натыйжасында Каракол шаарында коомдук жайларда жасалган кылмыштардын жана жоруктардын саны мурдагы жылга салыштырмалуу 154 учурга көбөйгөн. Эми шаарда 5 мобилдик топ иштейт. Бир топко облустук милициянын кайгыл посту кызматынан 2 киши, облус боюнча жол кыймыл коопсуздугун камсыздоо башкармалынан 1 киши жана Каракол милициясынын аймактык кызматкери кошулат деп айтылат билдирүүдө. Ош облусунун Карасуу районунда этти кайра иштетүүчү ири завод ачылат. Бул туурасында өкмөттүн облустагы өкүлчүлүгү маалымдайт. Аталган заводду ишке киргизүү долбоорунда консерванттар үчүн айнек банка, бөтөлкө, капак жасоочу бөлүмдөр да каралганы айтылат. Долбоорду Ош облусунун башчысы Жарасул Абдураимов иштеп чыккан. Бул ишкана айыл өкмөттүн балансында болуп, салыкты жергиликтүү бюджетке төлөйт. 500 адамга жумуш ордун түзүү болжолдонгон. Заводду ишке киргизүүгө салым кошкон ишкерлер акционер боло алышат деп айтылат маалыматта.
Suzak rayonunda tamagaş koopсуздугун сактоо максатында азык-түлүктүн сапатын текшерген лабораториялык авто уна иштей баштады. Ветеринардык санитардык экспертизалык лаборатория авто унасы жеке менчик Suzak Vetlab жоопкерчилиги чектелген коому тарабынан 2 миллион 800 000 сомго сатып алынган. Эми аймактагы соода жайларында жана базарга чыккан эт, сүт, азыктарын, жашылча жер-жемиштердин курамын жана коопсуздугун жеринде аныктоо мүмкүнчүлүгү жаралды. Özbekistan'da koronavirusa karşı vaksinanı birinçilerden bolup başka ülkögö iştegeni getip jatkan emgek migranttarı alalat. Preparatı migranttardan tışkarı 65 yaştan ötkön jarandar, mediktер, mugalimдер, asker kızmatkeleri, jurnalistler, bloggerler, başka ülkögö getip jatkan studenttер жана өнөкөт оорусу бар жарандар алса болот деп айтылат маалыматта. Эске салсак, өзбек бийлиги Россиянын коронавируска каршы Sputnik V vaksinasын өз аймагында каттоого алган. Кыргызстандын тышкы карызы 5 миллиард долларга жакындап, аны төлөө мезгили келди. Мурдагы бийлик өкүлдөрү чет өлкөдөн карыздарды туура эмес келишимдин негизинде алынганы айтылууда. Датка Gaming көмөк чордонун ишке ашыруу үчүн Кытайдын Exim банкынан 389 миллион доллар, датка көмөк чордонун курууга 204 миллион доллар насыя алынган. Бишкек жылуулук электр борборун курууга 386 миллион доллар карыз алынса, түндүк-түштүк альтернативалуу жолун куруу долбооруна 850 миллион доллар алынганы ачыкталды. Бул карыздарды кечиктирсек, аталган объектилерди Кытай тарап алып коёт деп Акылбек Жапаров айтканда, көпчүлүк анын кезектеги жөө-жомок ойлору деп ишенген эмес. Эгер ушу карыздын кайсынсы болсун, жол болсун, ТЭЦ болсун, же датка кемин болсун, бир секундка кечиктире турган болсо, анда Кытай бүт карыздын баарын бир убакта сураганга акылуу. Ошо убакта биз төлөй албай калсак, датка кеминди жана мен айткан жерлердин баары менен ТЭЦти, анан альтернативалык жолдун баарын өзүнүн башкаруу киргизгенге. Суверенитеттен биз башын тартып аларга макулдукту берип койдук да. Ушуну менен коркунучтуу болуп атпайбы? Тышкы карыз өлкө үчүн эң башкы маселе болуп тургандыгын президент Садыр Жапаров да билдирген. Президенттин маалымат кызматынын билдиришинче, мурдагы президент Алмазбек Атамбаев чет өлкөлөрдөн карыз аларда өлкө кызыкчылыгын ойлобостон Кыргызстандагы көптөгөн объектилеринен ажырап калууга кептеген келишимдерге кол коюлганы белгилүү болду. Адистер карыз алууда келишимдерди өлкө кызыкчылыгын ойлобой туңгуюкка кептелип калганын айтышууда. Биздин элге алдырдан эле андай бир чоң зыян келтире турган келишимдердин түзүлүшү болду да. Ошол келишимдердин эмеси мына эми билинип атат. Ошол эле энергетика тармагында айрыкча, ошол эле айыл чарба эмесинде, курулуш иштери боюнча ошондой бир кабалдык баягындай шарттарда келишимдер түзүп алышып, эми азыр Кытайдын өзүнө 2 миллиардга долларга жакын карыз болуп отурбайбызбы? Тышкы карызды мамлекеттин пайдасын албай сол чөнтөккө солоп өз кызыкчылыгына пайдаланган ар бир аткаминерге катуу жаза берилиши керек деген талаптар айтылууда. Атамбаев менен биргеликте олчойгон карыз алган адамдар азыр да майлуу кызматтарда иштеп жатканы маалым. Андыктан алар дагы тышкы карызды ысырапсыз коротуп, туура эмес келишимдерге кол койгон үчүн жазасыз калбаш керек дешет. Эгер де алар ошол эле боюнча кала турган болсо, дагы эле мындан ары мындан да жаман кабалдык баягындай шарттар алып келип коюшу мүмкүн. Менин жекече пикирим бул, бирок эл ушуну айтып атат да. Ошон үчүн ким ошондой кол коюп, Атамбаев баш болуп, Жээнбеков төш болуп ошондой иштер жасаган болсо, анда алардын айла чекесиндегилер дагы ошол эле эки саясий лидер менен кошо абдан чоң жоопкерчиликке тартылышары керек. Чынын айтканда, бул эми Атамбаевдин бийлигинде ал жер жогорку штрафикациясы бар, өкмөт дагы иштеген. Бардык нерселер эксперттерден кабыл алынган. Ошондуктан бул жерде жоопкерчиликти тең бөлүш керек. Чын айтканда Атамбаевдин проекттеринин ичинен көп проекттердин кереги деле жок болчу. Бул ар бир проектте кандай экенин 10% откат бар дегенди баарды угуп жүрөсүңөр. Биздин мамлекетте карап көрсөңөр, мамлекеттин кызматкерлерин баардыгын карасаңар, хан сарайларда мыкты машинелер жүрүшөт, балдары чет мамлекетте окуйт. Кайдан акча? Бюджетте иштегенде. Ошондуктан Атамбаевдин бул жердеги Атамбаев эмес, андан мурункулардын дагы. Керексиз, негизсиз алынган кредиттерге жооп бериш керек.
Финансы жана экономика министрлигинин маалыматына ылайык, Кыргызстандын жалпы мамлекеттик карызы 4 миллиард 928 миллион 67 миң долларды түзгөн. Тышкы карыздын 1 миллиард 766 миллион доллары Кытайдын Эксимбанкына туура келет. Сапар Акунбеков, Көчөр Куанчбеков, 7-канал, Бишкек.